Ар бир деним сак, оорубайм деген адам дагы бир жылда бир жолу анализдерди тапшырып туруу керек. Саламатсыздарбы! Мен АЗМИ медициналык борборунда врач лаборант болуп эмгектенем. Менин аты жөнүм Жумакадырова Чынара Бердибековна. Эмгек стажым 34 жыл. Менин бул лабораторияда жумушум анализдердин сапатын текшерүү, лаборанттарды жаңы методикага үйрөтүү болуп саналат. Биздин лабораторияда төмөнкү анализдер текшерилет: печеночные тесты, АЛТ, АСТ, билирубин, почечные тесты, креатинин, мочевина, остаточный азот, сахар крови тапшырылат, гепатит Б, С, кандын жана зааранын жалпы анализи, группа крови, малярия, ушул сыяктуу анализдер жасалат. Ар бир деним сак, оорубайм деген адам дагы бир жылда бир жолу анализдерди тапшырып туруу керек. Ички органдардын функциясы туура иштеп атабы, организмдин кандай акыбалда экенин билиш үчүн. Ден соолук биринчи байлыгыбыз экенин унутпай, бизге келип анализ тапшырыңыздар. Биз өз убагында тест жана так кылып чыгарып беребиз. Биздин лаборатория заманга ылайык анализатор менен жабдылган. Оорубаңыздар.